920 000 сомго, 2023 экен, достор, Портер. 2023 Портер 2 издегендер болсо, мына, 920 000 сом, соодалашуу бар. Мунун мотор коробкасы 126 басып койгон экен, достор. Нарашка вообще эле тагылбаптыр. Ошо Кореядан келгенден бери эле даже нарашкалары жок экен. Повторитель поворот бар. Ушундай Портер 2 издеп жүргөндөр болсо, документинен маселеси жок, туугандар. Мындан караңыздар, лобовойлор дагы таптаза турат. Мотор коробкалары бирок мощный деп атат. Ошо 126 000 басып койгон экен. Портер издегендер, ушуну көрүңүздөрчү. Мынакей, достор. Бирок технический абалы жакшы деп атат. Коркпой чала берсиндер, айт деп ататчы ээси. Мына асты жагы, рамалар дагы таза экен. Баллондору орто абалда. Мындан караңыздар, заводской эле, негизи нарашка коюлган эмес экен да. Обмен барбы? Обмен бар дейт. Портер бирби, легковойбу, кыскасы, сунуштай берсин, обмен жолдору дагы каралат экен. Ушуга жетишиңиздерчи эми, 2023 деп атат, а. Мына электропакет, салондору дагы жакшы, мына кожанын абалдарын караңыздар. Мыкты кожанын абалдарычы. Анан механикада мына кондиционер бар экен, достор. 299 миң пробег экен, пробег. Баткендин өзүндөн көрөсүздөр. Байланыш номерлерин видеонун астына калтырайын, мына. Портер издеп жүргөндөргө жөнөтүңүздөрчү ушул видеону. Анан көрөсүздөр дагы, текшеришип, соода кылсаңыздар, 920дан түшүп берет буюрса.